Туура, катуураак. Мен рактан айыкканда. Именно рак, кайсы жерден рак? Женский жактан рак башталган экен. 6 жыл мурда эжем каза болуп калган, ошол мага кайталанган да. Кан токтобой калганына барсам, 3 айдан кийин эле рактын башталышы экен деп кольпоскопиядан көрсөттү. Өз көзүм менен көрдүм ракты. Эрозия күчөп кеткен, анан кызыл жара болуп турат, анан мындай ак шишик, анан ортосунда кара точкалар бар да. Анан врач айтты: «Мореке, рак», — деди да. «Эже, сизди операцияга даярдап атты эле», — деди. Анан «Жок» деп ошентсем, «Уже бул деген рак», — деди. «Ооруткан жок, мен ооруган жокмун да», — десем, «Бул оорутпайт», — деди да. Үйгө келип эле күйөөмө айттым. Күйөөмө айтып ыйласам эле, ал айтты да: «Элдин баары ушул жактан жакшы болуп атыптыр», — деп, эки кофе, бир чай алып келди да. Келгенде эле мага кофе бере баштады. Кофени тынбай саат сайын бере берди мага. 2 күндөн кийин кан токтоп калды. 3,5 ай ичкенден кийин кайра врачка бардым да, кайра эле.